тектеш адамдарыбыздын таасиринин жылуулукка толуп, Кыргыз Республикасынын эл артисти, профессор Мелис Садыкович Шаршымбаев агайыбыздын 75 жылдыгына арналган, анын педагогикалык ишмердүүлүгүнө жана чыгармачылыгына арналган салтанаттуу кечеде чогулуп отурабыз. Саяси элита деп коесуңар го? Дал ошол болот. Кеп, анда деле эмне истеңизчи? Мени айта турган сөзүм тартып башка. Тигилер келги чекти, Арсен Саманчин бул жактан кетип калса, аралашпаса деген каалоо айтылды. Түшүндүм. Ушул ресторанда чыгып кетпесең өзү болуң өзүңө. Түшүндүңбү? Ким? Арагап кетти. Анан кетсе кетти. Айтып аткан, ушуну айтып аткан мени деле акмак деп тургандыр. Бирок ар биринин алдына койгон максаты ошону түшүнсөк кимдин ким экенин билебиз. Эгер өз үчүн жашаса бул акмак, эл үчүн, коом үчүн, коллектив үчүн жашаса бул адам. Мен ушул Мелис менен менден кичүү болсо дагы сырдаштай. Тең туштай көп жыл бир арабаланып тарттык. Бул режиссер болду, мен драматургмун. Мунун драматургту режиссер сындайт, а режиссер драматургту сындайт. Сенин чыгармаңды койбосо дагы жакшы чыгарма, мыкты чыгарма, мык тандаса, ошону билсе, кое билсе, значит ал сенин досуң. Мен ушундай түшүнөм. Мелис мага ушундай сырдаш болду. Анан көпкө бирге иштештик, маданият министринде иштештик. Чоң адамдардан бири кабыл алдым. Мелис Шаршымбаев досумуз, мырза. Урматтуу Клара айым, урматтуу бүгүнкү жыйынга келген биздин досторубуз Бексултан Жакиев айымыз, досумуз Токчубек досумуз, жазуучулар союзунун башчысы досумуз, аты бул жерде болгон, менин досум болгон, балким да убакыт болбосу себеби менен исмин
айтышы мүмкүн болбогон бүт достор, Мелис агайыбыздын достору, аны сүйгөндөр жана бүгүнкү жыйынга келген Манас университетинин жамааты, сүйүктүү студенттерибиз, мен мындай маанилүү бир жыйынга келгениңиз үчүн сизге чоң рахмат айтам. Мен өзүм дагы бул жыйында болушу чоң бир мүмкүнчүлүк катары өзүм олорак кабыл алып, Кудайга ыраазычылыгымды билдирем. Мелис агай куру сөз катары эмес, чынында бир дос. Манас университетине өмүрүнүн эң маанилүү жылдарында эң көп кызмат кылган бир агайыбыз. Манас университетине келгенинден мурун албетте Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн башындаки жылдарда албетте эң көп муктаж болунган вакытта бир агай катары, эл артисти катары элдин биримдигине, ынтымагына, кыргыз элинин биримдик ичинде келечегине чоң кызматы болгон киши. Биздин агайыбыз Мелис агайдын 75 жылдык мааракесин ушул куттуу залда куттуктап атабыз. Бул биздин университеттин бир жакшы салттарынын бири. Өзүбүз сыйлаган, университетибиздин өнүгүүсүнө чоң салым кошкон, жаштарды жакшы тарбиялаган агай эжекелерибизди сыйлоо, урматтоо. Биздин университетте жетекчи болуп иштеш оңой иш эмес. Себеби биздин мугалимдерибиздин ичинде эл артисттер, илимге эмгек сиңирген ишмерлер, профессорлор күндө телевизордон түшпөй Кыргызстанга айта турган сөздөрүн айтып ушундай татыктуу инсандар биздин университетте эмгектенишет. Жана Бексултан агай айткан жана биздин студенттерге берген мүнөздөмөсү бул абдан кубанычтуу, чоң нерсеге татый турган, балким бир сыйлыктан дагы, расмий сыйлыктардан бир өйдө баа. Биз өзүбүздүн жакшы тараптарыбызды, жетишкендиктерди, сыртыбыздан бир сын пикир, көз карашта болгон инсандарыбыздан, өзгөчө ушундай жогорку мамлекеттик деңгээлде орду бар кишилерден укканыбыз абдан кубанычтуу жана биздин ишмердүүлүгүбүзгө берилген абдан чоң баа. Элге билим берип аткандыгына ыраазычылык билдирип, ушул коомго ардактуу мүчө катары ректор агайды сыйлап атышат. Урматтуу Айт тамга солтоо коомунун ардактуу аксакалы, кыргыз журтуна, сарыжөнчү өрөөнүн маданият, илим тармагына жана жалпы искусство багытында жаш буундарды тарбиялоого кошкон салым үчүн профессор Шашембаев Мелис агабызга Айт тамга солтоо коомунун ардактуу аксакалы наамы ыйгарылат. Рахмат. Бүгүнкү салтанаттуу кеченин кыргыз түрк Манас окуу жайынын жетекчилигине, жамаатына биз Мелис Садыковичтин бир тууган жердештери терең ыраазычылыкты билдиребиз. Илимий окуу жайынын ушул жерге орношу мыйзам ченемдүү көрүнүш эмеспи? Себеби ата журтка орнотулду бул илимий мекеме.
Türk-Toy sivilizasyası bilet biz Altay, Enesay, Manas, Atilla, Barskan dese bunlar Türk elinin baldarı deşet. Толкундан турам, анткени өткөр өрдө жакшы адамдын кечесин өзүң дагы толкундарып кетесин. Кесилелек дарыяны кечесин, сезилелек сезимдерге жетесин. Өткөр өрдө жакшы адамдын кечесин. Мелис кайнатасын өз атасындай асырап багып жүрөт. Мелис деген ал атасын бир карасаңыз базар кургон калып баратсы дегенде бир айда достору менен бир ашыналары менен шернеси бар экен. Эртеси күнү карасаңыз ошол жактан Бишкекке алып келип коет. Мындай уул, мындай күйөө бала, мен күйөө бала деп туура эмес айтып атам. Өзүнүн атасындай ушунчалык кадырлап барктаган адамды мен өтө сейрек көрдүм. Көрүп жүрөм. Мени өмүр болуп тыйып келатат. Мына азыр да тыйып атат. Болду эми деп. Жемелейт мени. Айлам жок, чыдайм. Себеби дегенде бул атаман. Дайыма үлгүлүү болуп жүргүлөт. Суукка карабай ушуга чейин биздин иш чарабызга келип бергениңиздерге мен терең ыраазычылык билгизем. Бул Мелис абабыздын кадыр бартынын бийиктиги, бул адамдын өткөргөн сиздерге жолдошчулук, досчулук, кызматташтык чоң абройу деп эсептейм. Мен ушу Мелис агай түптөп кеткен факультетти ары карай улантып келатабыз. Биздин эң негизги милдетибиз университетибиз коюп берген шартка жараша биздин таланттуу жаштарды жакшылап тарбиялап чыгаруу. Ошол түптөлгөн факультетибизди абройун түшүрбөй өдөрөк, бийигирээк колдон келсе алып кеткенге аракет кылуу. Биздин окуучулар болсо көркөм өнөр факультети сиздин тажрыйбаңызды, сиздеги болгон жакшынакай опыттардын баарын ары карай алып кетип, сизди өрнөк кылып, бийик тутуп, туу катары көрүп, ар дайым сыйлап жүрө бермекчибиз. Биздин көркөм өнөр факультетинин агайыбыз үчүн болгон атайын белеги. Урматтуу агайларым менен, силер менден кичүү болсоңор дагы, жетекчим болдуңар. Мени 5 жыл мурда салтанаттуу түрдө үчөң эртең келип эс алууга жөнөттүңөр эле. Анан ошол кечени али кечи унута албай жүрөм. Бүгүн карасам эч жака кеткендей эмесмин. Ушул эле коллективде жүргөндөймүн да. Мындай камкордук адамдын көңүлүн сергитет. Мен минимум 10 жаш жашардым бүгүн. Чоң рахмат. Эсеби жок бийигиңди жылдызы.